أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تقوم مقام الصدقة من الأجر والثواب لذي العسرة. Туугандар, могул пайданы мен окуп аябай ыраазы болдум. Бул китеп Раматылык Чубак устазыбыздын чоң ата устазынын китеби. Абдулла Суражиддин деген чоң аалым. Раматылык Чубак устаз кандай жакшы инсан эле, туугандар. Аллах ыраазы болсун. Биздин аалымдардан ар бир сабакта устазыбызды эскерүүгө аракет кыламын да. Кандай жакшы адам эле. Аллахым кабырын нурга бөлөсүн. Айтып атат бул киши. Төртүнчү пайда, көңүл буруңуз. Мүмкүнчүлүгү чектелген, жакыр, кедей, байлык чыгарайын десе, мүмкүнчүлүгү чектелген байкуш. Ойлогон менен ага дарамети жетпейт, күч жетпейт. Кедей, кембагалдар үчүн салават айтуу байлардын чыгарган зекет, садагасы менен барабар болот дейт. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам көп салават айтса, садага, албетте, зекеттин ордун баса албайт, садага чыгаргандын собун алат деп атат. Далил барбы? Бар. Ибн Хиббан Сахих китебинде айтып атат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: أيما رجل مسلم, кайсыл бир мусулман адам, لم يكن عنده صدقة, садага чыгара тургандай, кайрымдуулук кыла тургандай, кол кабыш кыла тургандай, көмөккө кол созо тургандай байлыгы жок болсо, فليقل في دعائه, дубасында мынтип айтсын дейт. Төмөнкүнү. Муну апалар жазып алыш керек. Жазып алыш керек могу салаваттын формасын. Кайсы? اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Ушуну айтсын дейт. Нуртилегиним, азыр бүткөндөн кийин ушуну сиз жазып, группага жөнөтүңүз, тайпага. Ушуну кирилл алфавити менен жазып жөнөтүңүз, баарыбыз айтып жаттайлы. Кимде ким жатташ керек. Дубасында: «О Аллах Таала, өзүңдүн пендеңе, элчиңе, сүйүктүү Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салават жолдо, мээримиңди жаадыр жана момун мусулмандарга жакшылыгыңды жаадыр жана мусулман эркек аял затына жакшылыгыңды жаадыр», — деп ушул салаватты айта турган болсо, ушул канча айтса, ошончо садака чыгарган собу болот дейт. Туугандар, а садака жамандыктын алдын алат да, кырсыктын алдын алат. Элестетиңиз.